Менин заманым дейт, пайгамбар алейхисалам жашаган заман ислам тарыхыдагы золотой век. Хайрул куруни карни, сумма аллазина ялуна. Кийин сахабалардын, кийин табииндердин заманы. Кандай алтын заман болбосун, пайгамбар жашап турса. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн заманында жашап турган Аббакырдын үммөтү ыйманы таразынын бир жагына коюлуп, бардык үммөттүн ыйманы экинчи таразыга коюлса, Хазрати Аббакырдын ыйманы оор келет дейт. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол сахабаларга: «Жаддиду иманакум», ыйманыңарды жаңылагыла, обновляйте свой иман дейт. Бүгүн телефонду, программаны, башканы обновить этип атабыз, кийимди, машинени, баардык нерсени. Бирок ыйманды обновить эттикпи? «Кайфа нужаддид иманана, я Расулаллах?» О Алланын элчиси, биз ыйманыбызды кандай жаңылайбыз дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Аксиру мин кавли ла илаха иллаллах», ла илаха иллаллах келимесин көп айткыла дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, Абдулла ибн Раваха улуу сахаба, алтын кылымда пайгамбардын замандашы. Бири бирине караганда бүгүн биз тажикстандык бирадарлар «Бетон ош мехурим» дейт. Өзбектер «Келиңле, чайханага бир самоварда отуруйлук» дейт. Кыргыздар «Келге, бир волейбол ойноюк, футбол ойноюк, ат чабайык». Бирок сахабалар, Абдулла ибн Раваха: «Таалау ну'мин саатан», келгиле, бир саат ыймандашалы дейт. Эмне дейт? Кээ бир досуну кармап: «Таалау ну'мин саатан», кел, ыймандашабыз дейт экен. Сахаба айтат: «Аваласна му'минин?» Биз ыймандуу эмеспизби дейт. Альхамдулилля, ыймандуубуз дейт. Жок, биргеликте Алланы зикир кылып, биргеликте Куран, биргеликте хадис, биргеликте шарият айтып, ыйманыбызды толуктайлы, жаңылайлы дейт. Андай боло турган болсо, урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн бул жерде келген инсандарга да мен айтарым: таалау ну'мин саатан, келгиле, ушул саатта бир ыймандашалы, ыйманыбызды күчөйтөлү. Урматтуу мусулман бир тууганым, убактың 24 саат, күнүгө бир саатыңды ыймандашууга, бир саатыңды Куран окууга, бир саатыңды хадис угууга, бир белгилүү сааттарыңды келип шарий маселе угууга бакылдык кылбагын. Убакытты берген ким? Намазга жүрсө, «Время нет» дейт. А кто дал тебе время? «У меня некогда» дейт. Сени жоктон бар кылган ким? 23 саат же, ич, таксовать эт, башка кыл, бир саат Аллага бергиң келбейби? Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллага шүгүр кылыш керек, баш ийиш керек, Алланы зикир кылыш керек, унутпаш керек. Эч кимиңдин өмүрүңө Аллах береке бербесин, эгер ал өмүр, эгер ал убакыт Алланын ыраазылыгы болбосо. Аллах өмүрүңө, убактыңа, саатыңа эч береке бербесин, эгер ал саат, убакыт Аллаха Таалага таат, ибадатка, Алланы зикир кылууга убактың болбосо. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллах табарак ва таала кереметтүү Куранда, Таха сурасы: «Минха халакнакум ва фиха нуидукум ва минха нухрижукум таратан ухра». Минха халакнакум, силерди мына топурактан жараттык. Ва фиха нуидукум, бир күн топуракка кайра алабыз. Ва минха нухрижукум таратан ухра, кыяматта топурактан кайра чыгарабыз дейт. Куллукум ли адам ва адам мин тураб. Бардыгың Адам атанын балдары, Адам ата топурактан. Андай болсо, эч бир тажик кыргыздан кыйын эмес. Эч бир кыргыз бир татардан жогору эмес. Эч бир ингуш бир өзбектен жогору эмес. Бардыгыбыз Адам атанын балдарыбыз. Ыймандуулар бирдейбиз. Илля бит таква, Аллах Тааланын алдында ким таквадар болсо. Азыр намаз окудуңар. Ар бир ракатта эки сажда бар. Эки сажда эмнени ойлоп атат? Эмнени түшүндүрөт? Минха халакнакум. Топурактан жараткан, башыңды топуракка койбосун. Ва минха нухрижукум. Кайра саждадан кайттыңбы, топурактан чыккан. Ва фиха нуидукум ва минха нухрижукум таратан ухра. Кайра топурак алып, кайра топурактан кыяматта чыгарыңды эстетет эки сажда. Эки сажданын арасы канча кыска? Минут, секунд. Сен өмүрүң ошончо кыска. Сен ойлобо, 60 жыл, 70 жыл, 80 жыл. Манете эң аксакал, эң көп жашаган адам, балким бул аксакал 70 жылдык өмүрүн буну элестетсе, 5 минутта. Кааннахум лам яишу илля ашиятан ау духаха. Кыяматта Аллах Тааланын алдында тирилгенде бир кече күндүз жашагандай болуп каласың. Азыр сен мектепке барганыңда, армияга барган, Иркутскке келген, 25 жыл элестеткин, 5 мүнөт элестетип коесуң. Бул өмүр ошончо кыска. Урматтуу мусулман бир тууганым, ин ахсантум ахсантум ли анфусикум ва ин асатум фалаха. Эгер бул өмүрдө жакшылык кылсаң, өзүң үчүн, жамандык кылсаң да, өзүң үчүн. Исра сүрөсү. Аллах Араф сүрөсүндө көптөгөн инсандарды, жиндерди дозокко жаралган дейт, татыктуу болуп. Достоин дозокко дейт. Эмне үчүн? Лахум кулубун ла яфкахуна биха. Көп инсандардын акылы бар, акылы менен хаккатты түшүнбөйт. Акыйкат эмне? Ва лахум а'юнун ла юбсируна биха. Алардын көздөрү бар, чындыкты көрө албайт. Ва лахум азанун ла ясмауна биха. Алардын кулагы бар, хакыйкатты укпайт. Улаика кал ан'ам. Алар хайван сыяктуу. Бал хум адал. Балким айвандан да адашканыраак. Улаика хумул гафилун. Алар ким, я Раб? Жашоодон гафил жашаган. Эмнеге жашап атат, кайдан келди, эмнеге келди, кайда барат билбейт. Кайдан келдиң, эмнеге келдиң жана кайда барасың? Акыл жүргүзбөгөн инсандар. Айван, уй сүт берет, кой эт берет, бирок сен эмне бересиң? Айван пайдасын берет. Урматтуу мусулман бир тууганым, келиңиздер. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн сиздер менен бирге тема сүйлөшөбүз аманат хакында. Эмне хакында? Аманат. Аллах Куранда айтат: инналлаха я'мурукум ан туаддул аманати ила ахлиха. Инналлаха я'мурукум. Аллах силерге амир берет, Аллах силерге приказ кылат, Аллах силерге буйрук кылат. Эмнеге? Ан туаддул аманати ила ахлиха. Аманатты өз ахлиге, өз ээсиге кайтарып берүүгүлө. Аманатты өз ээсине кайтарып берүүгө. Ва иза хакамтум байнан нас ан тахкуму бил адл. Адамдардын арасында судья болсоңор, өкүм чыгарсаңар, адилеттүүлүк менен, справедливость менен өкүм чыгарууга Аллах буйрат. Инналлаха ни'имма я'изукум бих. Аллах силерге кандай жакшы осуят кылат. Аллахнын осуяты не экен? Аманатка кыянат кылбастан, аманатты өз ээсиге кайтарып бергиле жана адамдардын арасында өкүм чыгарсаң, судья болсоң, адилеттүү, справедливый болгун. Алланын осуяты эң жакшы дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Куранда айтат: инна арадна аманата ала самавати вал ард. Биз аманатты асманга, жерге, вал жибал, тоолорго, о асман, эй жер, о тоолор, биздин аманатты көтөр деп арыз кылдык дейт Аллах Таала. فأبين أن يحملنها فأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Тоолор, асмандар, жерлер аманатты көтөрүүдөн коркту, баш тартты. Бул аманатты биз аткара албайбыз. Аны инсан көтөрдү. Инсан өзүнө зулум кылган жахилдиктен аманатты көтөрдү дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, аманат мусулмандардын, кээ бирлер, машалла, бирөө айтат, его украшает часы дейт, его украшает, машалла, калпак, у кого-то украшает японский башка бир жакшы кийими, машинасы. Бирок аманат мусулманды украшать эткен, мусулмандын ишиге ийгилик боло турган, мусулмандын бир жакшы сыфаты не экен? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Макка мукаррамада 40 жашка чейин пайгамбар боло элек эди. Бирок маккалыктар пайгамбарды неме дейт эле? Ас-садик ал амин, честный, аманаткөй дейт эле. Ким экен? Даже башка адамдар пайгамбар алейхисаламдын үйүнө аманаттап, мана сохраните, пожалуйста, о банк эмелер жок. Кимге берет экен? Ал амин. Пайгамбар сүйесиңерби? Пайгамбарга окшогон келеби? Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Албетте, пайгамбарда силер үчүн жакшы өрнөк, үлгү бар дейт. Эгер пайгамбарды сүйсөң, пайгамбардын бир сыпаты ал амин, аманаткөй деген сыпатың барбы? Паланчы кайда десең, машалла, он спортсмен дейт. Паланчы кандай десең, улакчы дейт. Паланчы кандай десең дейт, волейболист дейт. Паланчы кандай десең, дамыла дейт. Паланчы ал амин деген барбы? Паланчы, машалла, аманатка кыянат кылбаганы. Лекин биз, урматтуу мусулман, ал амана бул эң мусулмандын жакшы адеп, ахлак, нравасынан. Бул мин усулу дин, диндин негиздерден бирөөсү не экен? Аманатчыл. Урматтуу, лекин бул заман азыр иштейсиңер, 500 еврону табыш өтө кыйын, а? Кыйынбы? Ошондой эле адамдардын арасынан амин, аманаткөй адамды табыш өтө кыйын. Кимге акчамды таштап кетсем, кимге машинемди таштап кетсем, кимге ашканамды таштап кетсем? Аманаткөй адамды табыш өтө кыйын болуп калды. Аманат деген сөз байга, кембагалга, тажикке, кыргызга, улууга, кичүүгө, а баардыгыбызга тиешелүү. Не экен аманат, урматтуу мусулман бир тууган? Балким, жашоодогу сенин ийгиликке алып бара турган капиталың, сени кооздой турган бир сыпат не экен? Аманаткөйлүк, ахлак. Ахлагы, адеп ахлагы бийик турат ар бир элдин. Ахлаксыз, аманатсыз, адеп ахлаксыз адам бузат эли, жерин. Кайсы элден адеп ахлак, аманатчылык тайып кетсе, ал элди жоголду деп эсептей бергин. Ахлагы, аманаты бийик турат ар бир элдин. Кайсы элден адеп ахлак тайып, узак кетсе, у калкты жоголду деп эсептей бергин. Адам не менен эме экенбиз биз? Биз аманаткөйлүк менен, адеп ахлак менен. Урматтуу мусулман бир тууганым, азыр аманат дегенде ушул мени угуп жаткан адамдар аманат десе, телефонду аманат деп ойлойт, аманат десе, акчаны аманат деп ойлойт, аманат десе, машинени, богатство, имуществону аманат деп ойлойбуз да. Урматтуу мусулман бир тууганым, андай эмес. Намаз, ас-салату амана. Намаз сенин мойнуңдагы аманат. Ушул жерде отурган адамдар, урматтуу мусулман бир, намаз аманат экенин эч ойлодуңбу? Пайгамбар алейхисалам жан берер кезинде: "Усикум бин нисаи хайр, ас-сала, ас-сала, ас-сала". Пайгамбар акыркы сөзү: намаз, намаз, намаз. О үммөтүм! Биз кимдин үммөтүбүз? Азыр битте дадамыз, якыныбыз вафат этип: "Достум, мен өлүп калсам, менин балдарымдын контрактын төлөп, окутуп кой", — десе, "Досум менге васият кылды", — дейсиз. А дадаңыз: "Эй балам, мен өлгөндөн кийин бир мачитке бир жайнамаз салып кой, бул дадамдын васияты", — дейсиз. Бул пайгамбарыңдын васияты, эң акыркы васияты: ас-сала, ас-сала, намаз, намаз, намаз. Закат аманат, урматтуу мусулман бир тууган. Тилекке каршы, көбүбүз тижарат кылабыз. Бүгүн ислам ааламында "Акимус салават, намаз оку, зекет бер, намаз оку, зекет бер" 72ден көп аятта келет. Кайттан намаз келсе, артынан зекет келет. Машалла, намазды окуйбуз, лекин көп бай адамдар, 85% адам закат бербейт ислам ааламында, как будто бул не касается ему. Урматтуу мусулман бир тууганым, аманат. Урматтуу мусулман бир тууган, сенин ден соолугуң аманат. Не экен? Ден соолук аманатпы? Ден соолук, бул вужудту сага ким берди? Өпкөнүн ээси ким? А бөйрөктүн ээси ким? Сеникиби? Бир жерден сатып алдыңбы? Аллах бердиби? Минздрав предупреждает: курение вредит здоровью дейт. Сен болсо өпкөңө тартасың. Жакшынакай тишти берген Аллах да баары чырайлуу, сен болсо баткендин асы күчтүү болот деп таштап аласың. Мачиттин айланасы аманат, сен насыбайыңды түкүрүп коесуң. Урматтуу мусулман, мына кол аманатпы? Колуң менен бирөөгө бут аманатпы? Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах берген вужудуң менен, Аллах берген тело менен харам иш кылсаң, аманатка кыянат кылган болосуң. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн биз кайсы жерде эки адам, беш адам отурса, жоралар отурсун, классташтар отурсун, мусулмандар отурсун, только проблема айтат да. "Кечээ коон алып келсем, өтмөй калды да, тарбуз айнып кетипти, анан стройканы эме кылсам, айлыкты убагында бербеди, машина май жеп калды". Лекин Алланын берген ниматтарын ойлоп, шүгүр кылбайбыз да. Бир мисал берейин, урматтуу мусулман бир тууганым. Колуңар көтөргүлөчү, машалла, рахмат, Алла ыраазы болсун. Бир мусулман: "Мен, — дейт, — Кабанын жанында Куран окуп отурам", — дейт. Аллах баарыңа Кабаны зиярат кылыш насип этсин. Экинчи бир мусулман таваф кылып атат дейт. Таваф кылып келди, мен Куран окуп отурсам, мага мындай карады дейт. Мен дагы таң калдым, как будто мени тааный экен, знакомый или. Кайра экинчи марта таваф кылып келип, мага карады дейт. Мен дагы карап, Куран окуп, ого караймын. Үчүнчү марта келип, алдыма туруп калды. "Че смотришь?" дедим дейт. "Че, ты меня знаешь, что ли?" деди дейт. "Жок", — деди дейт. "А эмне карайсың?" десем дейт. Мусулман бир тууганым, мен таваф кылсам, сен Куран окуп отурган экенсиң. Сенден үмүт кылам, мени менен келген шериктерим жоготуп койдум. Менин мына эки колум протез, мен тахаратканага баргым келип атат, мени апарып келчи деди дейт. Жүр дедим дагы, тахаратканага алып барып, туалет эшигин ачтым, кирди, жаап койдум дейт. Эй, мусулман бир тууган, о, бурадар, био био деди, кел деди дейт. Кайда эшикти ачсам, менин кийимимди ким снимать этет деди дейт. Мен анын кийимин чечсем, эки кол пластиковый протез экен дейт. Мен костюмду чечтим, шымымды да чеч деди дейт. Шымыны чечип, унитазга отургуздум да, эшик жаап койдум. 5 мүнөттөн кийин кел деди дейт. Кайра кирсем дейт, истинжа кылдыр деди дейт. Кара, эй, урматтуу, хорошо, что айтты дейт, напор менен эме бар экен дейт. Таарат алдырдым, чыктым, бетини жуудум, Кабаны карап туруп, я Раб, я Раб. Сен менин эки колумду алып койдуң, бирок сени зикир кылган тил бергениңе шүгүрлөр болсун. Ашкурука я Раб. Рузуктани лисанан закира. Сени зикир кылган тил бергениңе шүгүр, я Раб. Эй, Аллах, менин эки колумду алып койдуң, бирок сага шүгүр кылган калп бердиң. Я Раб, альхамдулилля. Сага иман келтирген калбым бар, сага шүгүр болсун. Я Раббым, сен менин эки колумду алып койдуң, бирок сенин сыноуңа, мусибатка сабыр кылган вужуд дене бердиң. Шүгүрлөр болсун, я Раб. Я Раббым, менин эки колумду алып койдуң, мага таарат алдыра турган имандуу мусулманды жөнөттүң, я Раб, шүгүрлөр болсун деп, кийин мага дуба кыл. Я Раб, буга иман бергин, я Раб, буга мүлк бер, я Раб, буну ибадатты кабыл. Кабаны карап дуба кылып атат, мен ыйлап атам дейт. Менин колу бар адам мынча шүгүр кылганды билбейт экенмин дейт. Эми, урматтуу мусулман бир тууган, сен ушу эки колго качан отуруп шүгүр дедиң? Айтчы, качан акыркы жолу я Раббым, кудайыма шүгүр, эки колум бар, альхамдулилля, бир мусулманга зыян жеткизбедим, бирөөдүн хакын жебедим, таразынан алдабадым, я Раб, кудайыма шүгүр дедиңби? Бир бармагың жок болсо, мына топчуну өткөзө албайсың же өткөзөсүңбү? Өткөзө албайсың. Бир попробовать этчи, бармагың жок болсо, бир топчуну өткөзгөндү. Урматтуу мусулман бир тууганым, кыяматта сенин мынау денелериң, аяк колдоруң сага күбөлүккө өтүп калбасын. Урматтуу мусулман бир тууган, мен айттым, аманат, Аллах берген вужуд, тело баардыгы аманат бекен? Жигиттер, көңүл бурабыз. Өзбек birodarlar, tojik birodarlar, harakat qiling. Men qirg'izcha aytaman, inshaalloh tushunishga harakat qilamiz. Ey erkaklar, nomusli bo'l. Ой, erkaklar, nomusli bo'ling. Ha? Ey erkaklar, nomusli bo'l, ayoling da saqlaydi анан намысын. Пайгамбар: "Iffu taiffu nisaukum." Sen afif bo'lg'in, iffatli bo'l, seni xotining ham afif bo'ladi. Sen nomusli bo'lsang, sening ayolingni nomus saqla. Sen birovning ayoliga qarading, birovning qiziga qarading, birovga zina qilding, sening ayolingning, qizingning nomusi saqtalmaydi. Ey erkaklar, nomusli bo'l, ayoling da saqlaydi анан намысын. Musulmandin safati emas, arom yo'lga, zina yo'lga borishing. Taksiga o'tirib olib, может, зайдете чашки кофе desa, kirib olib. Ey erkaklar, nomusli, ayoling da saqlaydi анан намысын. Musulmandin safati emas, arom zina yo'lga borishing. Zina qilib o'ynash kutsang, zina qilib любовница kutsang, ha? Zina qilib o'ynash kutsang, qarz bo'ladi mo'yningga. Долг, qarz bo'ladi mo'yningga. Erta kechdir birov to'laydi uy bulongdan qarzing. Ertagami, bir kunmi, bittasi to'laydi qarzingni uy bulongdan. Andan keyin, ey buzuqu, ey harromi degan so'z. Ey buzuqu, boshqalarning buzgan uyin o'rtasin hurmat ko'rmay, bu dunyoda xor bo'lib, СПИД bo'lib, siflis bo'lib o'tasin. Тегиң таза, шарапаттуу болгондо, тагиң таза, шарафаттуу болгондо, бузбайт элең мусулмандын ордосун, мусулмандын үйүнү. Зина кылсаң, зина болот үй бүлөңдүн ичинде. Зина кылсаң, зина болот үй бүлөңдүн ичинде. Түшүн муну, ыйман болсо дилиңде. Түшүн муну, акыл болсо дилиңде. 1000 дирхамга зина кылсаң жашынып, 1000 рубльге зина кылсаң жашынып, 1000 сомонго зина кылсаң жашынып, 1000 сомго, 1000 сумга зина кылсаң жашынып, бир тыйынсыз, 1 рубльсиз, 1 сомсуз, 1 сомонсуз зина болот үйүңдө. Урматтуу мусулман бир тууганым, "Әз-зани ла язни хина язни ва хува му'мин." Зина кылган адам зина пайтыда оны иманы болмайды. Вақте ки шахс зино мекунад, у кас имон надорад. Иман булут сыяктуу чыгып турат. Өлүп калса, имансыз өлүп калат. Лекин тауба эшиги ачык. Тауба качанга чейин? Инналлаха якбалу таубатал абд ма лам югаргир. Аллах банданын тообасын гаргара кылып жан бергенгече тооба эшиги ачык. Бирок өлүм төшөгүндө домлалар айткан өлүм хак экен, тооба кыл, ал кезде тооба болбойт. Дагы машина бар бекен? Какой? Үч машина, 530, 553. 553. 553. 009. 009. 009. 838. 838. 838. 838. Алып койгула, эй. Алган машина. Урматтуу мусулман бир тууганым. Тема эмнеде кетип атат? Аманат. Денебиз аманат бекен? Анан бар деп эле арам жерге бара бербегин. Урматтуу мусулман бир тууганым, аманат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абазар деген сахаба. Ким деген сахаба? Машалла, улуу сахаба. Улуу сахабалар Абазар разияллаху таала анху. Абазардын бетте хадисте айтыштан мурда бир мисал келтирем. Никогда друг друга не унижайте. Нацист болбогун. Миллатчы болбо. Трайбалист болбо. Бир күн Абузар разияллаху таала анху сахабалар менен отуруп, Билал разияллаху таала анху, Билалды билесиңер, э? Аль Хабаши. Шоколадный сипети бар, машалла. Хазраты масала болуп атса, бунусу мындай маслахат берет. По-моему, мындай дейт. Я думаю, так дейт. Абузарга Хазраты Билал, эй, Абузар, мындай эмес. Менин пикиримче, мындай болот десе, Абузар качып келип, хатта анта я ибн Сауда дейт. Даже ты меня учишь, сын черного женщины дейт. Кара катындын баласы, сен эм менге акыл үйрөтөсөңбү дейт. Жаман сөзбү? Эми кыргыз сага ким койду? Тожик чимегийманба дегендей да. Мындай дебейсиң. Абузар Хазраты Билалды кара катындын баласы, сен эм мага акыл үйрөтөсүңбү деди. Хазраты Билал пайгамбарга келип шикаят кылды. Я Расулаллах, Абазар айярани би умми, Абазар мени анам менен унижать этти. Анам менен мени уят кылды деди. Кара катындын баласы деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абазарды чакырды. Эй, элестет, карап тур. Абазарды бери кел деди. Келгенде, я Абазар, иннака rajulun фика иннака имруун фика жахилия. Сен шунака адамсан, сенде халиям жахилияттын сыпатлары бар. Жахилият деген неме деген сөз? Исламга чейинки, то, что был до ислама, это называется джахилият. Сен мусульмансың, сен сахабасың, но однако у тебя есть еще признаки до исламского жахилия период. Сен алы истинный жакшы мусулман болбопсуң деди. Айяртаху би умми. Хазраты Билалдын анасын кара катын дедиңби деди. Э, мусулмандар, биз альхамдулилля беш убак намазда, жумада келип турабыз дагы. О, тажики таки, узбек анака, кыргыздар мынака. Сен анда жахилияттан чыга элексиң. Сен исламда иманың бекем боло элек. Нацист болбо. Бир урукту экинчи улутка бөлбөгүн. Бирөөдөн өзүңдү жогору койбогун. Хазрат Абузар не кылды? Балким мага гап силерге таасир кылмады. Лекин Абузар келип туруп бетини, өзүнүн жүзүнү, сен сажда кылган жүзүнү 65 градус ысык кумга коюп, валлахи ла арфау хатта ятаа ала вajhi Билал. Аллага касам болсун, Билал келип мени жүзүмө аягы менен бир тепсе менимче башымды көтөрбөйм. Аллага касам ичем. Мен жаман сөз сүйлөгөн бетимди кумда коюп жатамын. Абузар Билал келип менин бетимди басмайынча башымды көтөрбөйм деп жатып алды. Ал өзүнүн катасын билди. Хазраты Билал келгенде ыйлады, айтты: "Бай, мени башымды депсе" деди. Кечирип кой деди. Хазраты Билал не деди? Ох, момент деп туруп бир тептиби? На тебе деп. Жок. Аллага сажда кылган жүзгө мен аягымды койбоймун, көтөр башыңды деди. Аллага сажда кылган жүзүңө мен аяк койбоймун, тур, мусулман бир тууган деп кучакташты. Кана, урматтуу мусулман, бүгүн биз ошондой кыла алабызбы? Сен сажда кылган мени мусулман бир тууган, мен сенин көзүңө урбаймын. Сен мусулман бир тууган, сен Аллага сажда кылгансың. Мен сенин көзүңдү көгөртпөймүн, мурдуңду сындырбаймын дей алабызбы? Жахилият ким жахил? Менин бул понятиям: жахил — кыбланын каякта экенин билип намаз окубаган жахил. Өлөрүнү билип туруп намаз окубаган жахил. Шу Абузар пайгамбарга келди. Истамилни, я Расулаллах. Карагал, хадиске эми келдим. Алланын элчиси, мени бир жерге ишке коюң деди. Назначь меня губернатором или куда-то начальником дегенде, Хазрати Абузар пайгамбар: я Рас, истамилни, мени бир жерге начальник кылып коюң деп, пайгамбар алейхисалам не деди? Иннаха амана. Жетекчилик, бригадир, начальник, командир рота, командир взвод, имамдык же болбосо начальник объект. Иннаха амана. Бул не экен? Бул аманат деди. Ва инна яумал кыяма хизюн ва надама. Бул жетекчилик кыяматта пушайманчылык, кордук деди. Илля ман ахаза бихак. Лекин ким ошону хакы менен аткарса, кыяматта өкүнбөйт. Жетекчи болгону баарыга бирдей карайсың. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар алейхисалам, көңүл бургула. Россияда болуп жаткан окуялар. Саласатун ана хасмухум яумал кыяма. Пайгамбар айтат, үч адамга кыяматта мен де доогермин. Кыяматта сот, судный день, пайгамбар үч адамга мен доогермин дейт. Доогер не? Истец. Истец. Ким? Я Расулалла. Кыяматта сен бирөө келип мойнуңа ким асылар? Пайгамбар алейхисалам. Биринчиси: Раджулун атаби сумма гадар. Бир адам, валлахи, Аллага касам ичем, мен мусулманмын, пайгамбар билесизби мени мачитте дейт дагы, Алланын аты менен динди ортого коюп, бир нерсени алып, кыянат кылып коет. Кыяматта мойнуңа келип асылат. Ким асылат? Расулулла саллаллаху алейхи вассалам. Неге Алланын аты менен алдың? Эмнеге пайгамбардын атын, неге динди ортого коюп, эми кыянат кылдың деп мойнуңа пайгамбар асылат. Урматтуу мусулман, корккула мынан. Азыр баары валлахи деп тур да, бахудо. А? Кудай урсун дейт. Андай эмес. Экинчиси: Раджулун баа хурран факала самана. Экинчи пайгамбар келип мойнуга асылып кыяматта асыла турган адам: Раджулун баа хурран факала самана. Бир адам эркин болгон, свободный, раб болбогон, хур болгон адамды сатып, акчасын жейт. Бүгүн свободный адамды ким сата алат? Эч ким сата албайт. Рабство мурда болгон, а? Лекин бүгүн современный рабство кандай? 10 адамды Өзбекстанга алып келет, ишке киргизип коет дагы, олордун акыны жеп коет. Ана ушуну кыяматта пайгамбар мойнуңа асылат. Ражулун баа хурран, эркин адамдын паспортун алып, ишке коет дагы, алардын айлыгын жеп, жеп, кыянат кылып кетип калат. Кыяматта сен бу жерде кутуласың. МВДнан качасың. ФСБдан качасың, имамдан качасың, кыяматта Аллах Тааласы, пайгамбар келип мойнуңа асылат. Эй, бадбак деп. Үчүнчү: Ва ражулун истажара ажиран фастawfa минху ва лам юваффи ажраху. Үчүнчүсү: бир адам бирөөдү иштетет. Ашканада, а? Стройкада, башка жерде иштетет дагы, иштеген адамдын акысын бербей коет. Кыяматта пайгамбар сенин доогериң. Сенин баягы клиентиң эмес, сен алып келген рабочий эмес. Иштеткен адамыңдын акыны бербесең, кыяматта пайгамбар сенин мойнуңа асылат. Урматтуу мусулман бир тууган, корккун мына. Бирөөдү иштеткенден кийин чекетери коргой элек бергин. Ошондой эле, урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн фальшивый документ жасагандар бар. Кудайдан корк, аманат бул. Фальшивый документ кылып коесуң, сен акчаны алдың, о бечара не болот? Депорт болот, башка да жооп берет. Туурабы? Сен хаинсиң. Бул мусулманчылыкка жатпайт, урматтуу мусулман бир тууган. Михьятан фама фаука кана гулулан яти бихи яумал кыяма. Жетекчи адам, начальник адам, ответственный адам жамааттын атынан барды дагы, бир ийнени жашырып калды жамааттан. Немени? Же ийне ийнеден чоңураак, кыяматта шуну Аллах Таалалар көтөрүп келет дейт. А сен иногда 1000 сомдон ничего страшного дейсиң го. 10 000 жөн эле ал кылып бересиң. Бир ийнеге кыянат кылсаң, пайгамбар айтат, кыяматта ошону көтөрүп келесиң. Урматтуу мусулман бир тууган, бул кичинебизди ийнени хакы кайтарып бер деп энелерибиз айтат эле. Хамсаяга апар, бул ийненин хакы жаман деп. Бул пайгамбардын хадиси, урматтуу мусулман бир тууганым. Умар ибн Хаттаб радиаллаху таала: "Ламма кана яум Хайбар, акбала нафар мин ас-сахабати наби саллаллаху фулан шахид." Караң, Хайбар жихадыда Хазрет Умар айтат. Эй, бечара шахид болупту, эй, бечара шахид болупту, фаланчы шахид болупту, фаланчы шахид болупту деп айттык дейт. Бирөөгө келип фулан шахид десек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты. А? Пайгамбар фақала наби калла инни раайту финнар. Бу шахид эмес деди, пайгамбар айтты. Муну мен дозокто көрдүм деди. Мусулман, мусулмандардын арасында экен. Бу шахид, бу шахид, бу шахид деди, пайгамбар айтты, бул шахид эмес деди. Буну мен дозокто көрдүм деди. Неге дегесе, фи бурдатин галлаха абаат. Бир чапанды жашынып калган экен. Баягы мусулмандар жеңиште жеткенне, жеңгенден кийин олжо алып келет. Ошондо ал бир чапанды жашырып калган экен. Урматтуу мусулман, бирок бир чапанга пайгамбар бул шахид эмес, бул дозок деп атат. Сен канча адамдын хакын жеп коесуң, эй? Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар иза жамала аввалина вал ахирин йawmal қияма, кыяматта хамма адам атадан бери хамманы жыйнаган кезде ар бир кыянатчы кыянат кылган нерсесин көтөрүп келет экен. Бирөө машинага кыянат кылган, бирөө фурага кыянат кылган, фурасын көтөрүп келет экен кыяматта. Бирөө койго кыянат кылган, койду көтөрүп келет. Уйга кыянат кылган, уйга, бирөө бирөөдүн хатына кыянат көтөрүп келесиң кыянат. Ар бир кыянатчынын кыянат кылган нерсесин көтөрүп келет. Аллах вақифухум иннахум мас'улун. Токтоткула буларды дейт. Булар суралат дейт. Токтоткула, кыяматта булар ар бири суралат дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым. Дагы кыянатта аманат. Аманат сенин семьяң, ахли айлаң, фарзандларың, кыздарың, балдарың сенин мойнуңда аманат. Сен балдарың курсагын тойгоздуң, кийимини кийгиздиң. Бирок рухуга, иманыга көңүл бурдуңбу? Кыяматта балдарың мойнуга басылат дагы, я Рабб, бул мени намаз оку деген жок. Я Раббым, бул мени хижаб кий деген жок. Я Раббым, муну мен арам жебе деген жок. Я Раббым, бул мени 10 жыл намазга давай, давай, опаздываешь деп мектепке тургузду, бир марта бамдатка тургузган жок дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, я айюхаллазина аману инна мин азважикум ва ауладикум адуввун лакум фахзару. Аллах айтат, албетте силердин аялдарыңар, балдарыңар силерге душман болот, этият болгула дейт. Кантип душман болот? Кыяматта дозок азабын көргөн кезде мана мени оку десе окуйт элем дейт. Бул мага Куран жатта десе жаттайт элем дейт. Бул бирөөнүн хакын алба десе албайт элем дейт. Урматтуу мусулман, балдардын ден соолугуна көңүл бурабыз, а? Муну кыба, аны кыба дейбиз, а? Муну кыба. Позоришь меня дейт. Адамдарга уят боламыз дейт. Муну кылба, Аллах Тааланын лаалаты келет. Муну кылба, Аллахнын газабы келет дегенди үйрөтпөйбүз го. Урматтуу мусулман бир тууганым, кыяматта балдарга, Аллах берген фарзанттарга иман тарбиясын бербесек, балдар аманат бекен? А? Аманатка кыянат кылбайды. Пайгамбар ма хатабана Расул саллаллаху алейхи илля кала, пайгамбар ар хутбасы, каждый обращение пайгамбар. Хутба деген не дегени? Сахаба говорит, каждом обращении пророк саллаллаху алейхи вассалам так сказал дейт. Как сказал пророк? Ла имана лиман ла аманата лах. Тот, который не соблюдает аманат, то, у которого нет иман. Иман аманатка бекем болбогон, аманатка кыянат кылган адамдын иманы жок дейт. Ва дина лиман ла ахда лах. Вадасында, обещаниясында турбаган адамдын дини жок дейт. Оор хадис бекен? Муну мен айтып атамбы, ким айтты бул? Ким айтты, айткылачы. Аманатка бекем болбогон, аманатка кыянат кылган адамдын иманы жок дейт. Вадасында, обещаниясында турбаган адамдын дини жок дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым. Пайгамбар ман канат инда амана фалюаддиха ила ман i'tamanahu алейха. Кимге бир аманат берген, пайгамбардын эң акыркы хутбасы экен. Последнее обращение пророка. Кимдин бир аманаты болсо, бирөө аманат берген болсо, аманатты ээсиге кайтарсын. Кийин пайгамбар колун көтөрүп, Аллахумма фашхад инни баллагт, Аллахумма фашхад инни баллагт. Я Аллахым, күбө бол, мен үммөтүмө жеткиздим, үммөтүмө жеткиздим дейт. Мен силерге жеткиздимби? Пайгамбар не деди? Аманатка кыянат кылбастан өз үйлөрүнө, хозяиндарына кайтарып бергиле деди. Урматтуу, кийин айтты пайгамбар: Ала хал баллаг сумма кал. Неме Юбаллиг аш-шахид ал-гайб. Бетте укканлар укмаганларга жеткизсин деди пайгамбар. فإن رب مبلغ أسعد من السامع. Кээ бир жеткизүүчү уккан адамдан бактылуураак болуп калат. Ушу пайгамбардын хадисин жеткизген үчүн эмне болот экен? Бактылуу болот экенсиң. Урматтуу мусулман бир тууган, бул жерде уккан сөзүңөр, хадистер, дамыланын айткан хадистери мойнуңарга аманат. Бул дагы, бул аманатты барып балдарга, кыздарга, досторго, классташтарга, жоролорго айтпасаңар, кыянат кыласыңар. Аманаттын акси, противоречие. Аманат эмне болот? Аманаттын каршысы эмне болот? Кыянат болот, туурабы? Кыянат. Кыянатты ким, хаин адамды ким жакшы көрөт? Предательди кто любит, предателя, а? Никто не любит, да? Шайтан любит. А андай болсо, урматтуу мусулман бир тууган, эч кимге жакпаган жаман ама. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله. О иман келтирген бенделер, Аллага кыянат кылбагыла дейт. Кантип Аллага кыянат кылабыз? Алланын буйруган намазын окубай коесуң, Алланын буйруган орозосун кармабай коесуң, Аллах буйруган зина кылба десе, зина кылып коесуң, Аллах буйруган арам жебе десе, арамды жеп коесуң, Аллах буйруган. Урматтуу мусулман бир тууган, арам дегенде биз бүгүн спиртнойду түшүнөбүз, свининаны түшүнөбүз же харам. Урматтуу мусулман бир тууган, арактан, свининадан адамдын эти арамыраак, түшүнүңөрбү? Ким свинина жейт десе, «А», дейсиңер, «А». Отвратительно дейсиң. Адамдын этин унчукпай эле отуруп жеп атасыңар го. Куштарбек андай акай мындай экен деп отуруп, ошонун этин жеп атасың. Аллах Куран: لا يغتب بعضكم بعضا. Бириңди бириң гыйбат кылба. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Экөөңөр элестеткиле, бир анта шетте өлүп калса бир мусулман, Аллах өмүр берсин баарыңа. Болупту, мен өлүп калсам, маселен. Мени үйгө жөнөткөндөн, кабырга коюштан мурда топтолуп алып, «О, дамылан эти ширин» деп жейсиңерби? А? А гыйбат кыласың го. Гыйбат ошо адамдын этин жегендей сөз. Адамдын эти чочконун этинен арамдыгы жогору турат. «Таджики какие?» десең, баардык тажик биродер мана мебахшед, мен тажиктар деп койдум, баарынан кечирим сурашым керек. «Узбеки такие» десең, хамма өзбектерден кечирим сурашың керек. «Кыргыздар мындай» десең, баардык кыргыздардан, кыргыз калкы «Мен мындай деп кой, мени кечирип кой» деш керек. Урматтуу мусулман бир тууган, «Татарлар анака манака» десең, татар калкынан кечирим сурашың керек. «Русские такие» десең, русскийден извиняться этиш керек. Урматтуу мусулман бир тууган, баазыда айтат экен: «Домла, эми гыйбат харам, лекин мазза кылабыз да», — дейт. Харам эт жеп мазза кыласыңбы? «Гыйбат арам го, лекин мазза кылабыз да сүйлөшүп», — дейт экен да. لا تخونوا الله ولا تخونوا الرسول. Пайгамбарга эми кыянат кылбагыла дейт. Пайгамбар үйрөткөн сүннөт, балдарыңа ыйман башканы үйрөтпөсөң, пайгамбардын хадисин башка жетпесең, кыянат кылган болосуң, урматтуу мусулман бир тууган. Бир жакшы хадис айтам азыр. Бир иманыбызды жаңылап, как можно нам обновить иман? Не слышу. Менин алдымда газманов болуп «Не слышу» десе, баарың эскадрон дейтиңер да. А бир иманды айтып койсочу. لا إله إلا الله. محمد. اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Пайгамбар айтат, гарантия бергиле. Кафиллик бергиле. Кафалатлык бергиле нафсиңизден, ар бириң өзүңдүн нафсыңдан алты нерсеге силердин жаннатка киришиңерге мен кафалаттык берем дейт. Если даете гарантии, шесть вещей от вашего тела, пророк обещает вам рай. Биринчиси. اصدقوا إذا حدثتم. Чындык, качан сүйлөсөңөр, чындыкты сүйлөгүлө. Когда будете говорить, должны говорить правду. وأوفوا إذا وعدتم. Качан убада берсеңер, обещали, держите свое обещание, выполняйте то, что обещали. Экинчиси. Үчүнчүсү. وأدوا الأمانة إذا ائتمنتم. Эгер бирөө аманат берген болсо, аманатка кыянат кылбастан кайтаргыла. Аманат орусчасы кандай болот? Эч ким билбейби? Доверие — это другое. Ишеним ал. Долг — это карыз. Мен билбейм десем, силер да билбейт экенсиңер, а? Хранение башка. Аманат. Аманатка, аманат хранение десе, может, только деньги может быть. Аманат бул көп: дин аманат, намаз аманат, балдар аманат, а? Кара. Эки, үчүнчүсү аманатка кыянат кылбагыла. Төртүнчү, вахфазу фуружакум. Уяттуу жериңерди арамдан сактагыла. Чувствитель жериңерди харамдан сактоого сөз бергиле. Төртүнчүсү. Зина кылбагыла, харамга барбагыла. Төртүнчүсү, вагадду абсаракум. Көзүңөрдү бегана хатынлардан алып качың. Чужой аялдарга охо. Көзүңдү не кылы? Көзүңдү тос. Ва каффу айдиякум, колуңарды арамдан, бирөөгө иза бериштен сактагыла. Кара, асан бекен? Качан сүйлөсөң, чындыкты сүйлө. Эми карады. Сегодняшний день есть некоторые мусульманин, себе считает истинным мусульманином, однако он, когда не может найти вранье, он говорит правду. Кээ бир мусулмандар бар edi. Yolg'on topolmay qolganda rost gapiradi. Astag'firulloh. Кээ бир жигиттер бар. Жалган таппай калган кезде вынужден чындыкты айтат да. Африз. Экинчиси. Биринчиси. Сүйлөсөң, качан сүйлөсөң, чын. Экинчиси. Вауфу иза вааттум. Обещанияңарды аткара. Бүгүн аймасы все, чики-чики будет. Я обещаю дейт. Все, жок, таппайсың. Телефон албайт, башка кылбайт, а? Үчүнчүсү. Ва адду аманатка кыянат кылба. Мо аманат. Менин машинам гаражыңызда туруп турсун. О кетти, Кыргызстан болбосо эмеде жүрөт. А? Байкалда. Байкалда жүрөт. А десе, он же уехал, меня оставил дейт. Саған почему оставил он? Досум, мен үйгө кетип атам, семьям калды, карап тур десе, кечинде гүл менен келет. Соседка. Кыянат. Урматтуу мусулман бир тууганым, вахфазу фуружа. Пайгамбар айтат: "Ман ядман ли байна шафатайhi ва байна фахзи адману лахумул жанна". Пайгамбар айтат, ким гарантия берсе эки эриндин между губами ва байна фахзай, между нога эмес, мына санды не дейт? Эки сандын ортосун, эки буттун ортосун, эки эриндин ортосун сактоого, арамдан сактоого ким гарантия берсе, жаннатка гарантия берем деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Шу дозокко алып бара турган шу нерсе. Вагадду абсаракум, көзүңөрдү арамдан тос дейт. Баардыгы телефонду алып алып, ого, красивая. Башкасыга таштайт. Кара дейт, фигура какая дейт. Кээ бир мусулмандардын көзү бүгүн рентген болуп калган да. Насквозь карайт. А десең, Алланын кудуретине караң дейт. Астагфирулла. Ва каффу айдиякум, колуңарды тараздан алдаба, бирөөгө иза бербе. Эми, урматтуу мусулман, вопрос. Алтоонун түшүнүңөрү биринчиси не да? Качан сүйлөсөң, чындык сүйлө. Экинчиси, обещанияга выполнять. Үчүнчүсү, аманатка кыянат кылба. Төртүнчүсү, намыстуу жериңди арамдан сакта. Бешинчиси, көзүңдү сакта. Алтынчысы, колуңду сакта. Сам себе какой оценки поставишь? А? Ушу алтоого троечник, двоечник, ким отличник? Эч кимиң өзүңө отличник кое албайсың. Өзүңө канча баа коесуң ушундан? Ойлон, урматтуу мусулман. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Ал катл фи сабилиллах юкаффиру зунуба куллаха ва юкаффиру kulli shay illa al-amana". Аллах yo'lida shahid bo'lib o'lsang, hamma gunoh kechiriladi, biroq odamning haqqi kechirilmaydi. Birovdan qarz olgansin, birovning mashinasini urib qo'ygansin, birovning do'konini olgansin. Bandaning haqqini Alloh kechirmaydi. Bu amonat bu. Кыздарыбызга жоолук салдырбаштык, бул кыянат. Аманатка аткарбадың. Эмне үчүн бул аманат жөнүндө эле сүйлөп атам? Только тема аманат, аманат, чтобы силердин калбыңарда бир аманатка сезим ойгонсун, урматтуу мусулман бир тууган. Только акчаны аманат деп түшүнбөгүлө. Урматтуу мусулман, аддил аманата ила ман итаманак ва ла тахун ман ханак. Аманатка кыянат кылба, даже бирөө сага кыянат кылса да кылба. Как понять? Бирөө сага кыянат кылса да, сен кыянат кылба. Например, мен бул кишиге 3000 сом бердим да, Кыргызстанга жеткизип койдум деп, бир апта өтүп, 2 ай өтүп, жок. Жеткизбептир. Кийин Кыргызстанда жүрсөм, бул бирөөгө 3000 берип, дамла паланчыны үйгө апарып, а хайын, меникин жеткизген эмес, мен да алып алайын деп да. Мен алып барып беришим керек да, кийин мунан талап кылышым керек хакымды. Түшүндүңөрбү? Аманатка кыянат кылбагын. Урматтуу мусулман бир тууганым. Арбаун иза кунна фик фала алейка ма фатака мин ад-дуня. Агар төрттө жакшы сыпатың болсо, көңүл бөлө, жигит. Эгер жашоодо төрт сыпатың болсо, өткөн күнүңө, өмүрүңө өкүнбө дейт. Не переживай. Эгер төрт сыпатың болсо, биринчиси кандай? Хифзул амана. Аманатка кыянат кылбайт экенсиң. Ва сидкул хадис. Дайым чындыкты сүйлөйт экенсиң. Ва хуснул хулук. Сенин адеп ахлакың, нравың жакшы экен. Ва иффату фи ту'матин. Жеген аукатың халал экен. Бирөөдүн хакын, жетимдин хакын, рабочийдин хакын жебейт экенсиң. Биринчи кара. Аманатка кыянат кылбайт экенсиң, чындыкты сүйлөйт экенсиң, жакшы адеп ахлакың бар экен, жеген тамагың халал болсо, өткөн өмүргө не переживай, иншалла, Аллах сени жәннатка алып барат. Пайгамбар алейхисалам хадиси бул. Мен акырда сабагым өтө көп, балким шам жакындап калды. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбардан бир сүйүнчү айтайынбы, хороший весть. Дамла только коркутат экен дебегиле. Жакшы кабарлар ham бар. Пайгамбар жакшы бир сүйүнчүсүн айтайынбы? Пайгамбар алейхисалам, ан Аби Саид ал-Худри, ани Наби саллаллаху алейхи вассалам кал, Аби Саид ал-Худри пайгамбардан мындай дейт. Обновим, анан айтам. Обновим. Ат-таджиру садук, ал-амин ма'ан набиин ва сиддикин ва шухада. Честный бизнесмен, честный тижаратчы. Ал-амин, аманатка кыянат кылбаган бизнесмен, аманатка кыянат кылбаган соодагер. Ма'ан набиин, кыяматта пайгамбарлар менен бирге. Ким менен? Пайгамбарлар менен. Ва сиддикин, сиддиктардын башында Абу Бакир, чынчылдар менен, честныйлар менен. Ва шухада, шахидлар менен бирге болот дейт. Аллаху акбар. Урматтуу мусулман бир, сен тижарат кылып атасың. Арбуз продаешь, дыня продаешь, что бы ни был. Сен чынчылсың, честныйсың. Аманатка кыянат кылбайсың. Колуңда иштеген адамдардын повардун акыны бересиң, башка кыласың. Кыяматта карасаң, машалла, Муса алейхиссалам, Иса алейхиссалам, Нух алейхиссалам, Мухаммад алейхиссалам, Абу Бакр Сыдык, шулар менен болгуңар келеби? Эми кээ бирде, урматтуу мусулман бир тууган, аманат десе, кээ бир айтат. Врач барбы арабызда, врачтар? Ha, врачка бирөө келди да, что-то у меня живот болит дейт. Ал мындай сурагандан кийин терапевт может поставить ему диагноз без УЗИ. Однако он договорился с УЗИ. Говорит: «Я тебя отправляю 50 на 50». Жөн эле УЗИге керек эмес адамга диагноз коюп, дары берет эле, УЗИге жөнөтөт да. «Сходи, рентген», — дейт. Бул кыянат бул. Бул кыянат болот, урматтуу мусулман бир тууган. Ал сага бечара келди, сен без УЗИ диагноз кое алсаң, УЗИге жөнөтпө. Машина оңдогондор барбы? Машина оңдогон келди, мен түшүнбөйм. Алып келдиң, «Что-то у меня там стучит» дедің. Бул карады дагы, керек эмес запчасть. «Вот этот запчасть принеси», — деди. Бул кыянат. Если эски өзүн оңдойчу мүмкүн болуп туруп, башкага жөнөш, бул кыянат болот, урматтуу мусулман бир тууган. Кээ бир айтат, мен эч кыянат кылган эмесмин дейт. Сен бирөөдүн кассетасын алдың, дискти алдың, ну и что дейсиң. Канча бирөөдөн китеп алып бербей койдуң, ручка алып бербей койдуң, аманат кыянатпы? Пайгамбар не деди? Бир ийне деди. Урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлер айтат, ну что, это же русский дейт. Я могу его забрать деди. А бул кыяматта сен иманыңды сурайт. Нени сурайт? Сен акчаңды сурабайт. Сен акчаңдын пайдасы жок, кыяматта муну иманы бер мага дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, биз Россияда жашагандан кийин эмнеге келдик бул жерге? Россиянын законун сыйлайсың. Россиянын үрп адатын сыйлайсың. Анан «Я как хочу, так и», жок, андай эмес. Ты у тебя дома как хочешь так. А бул жерде тартип бар, мыйзам бар, башка бар. Ушул жерде бир кыянат кылбагын, фальшивый документ жасабагын. Кече бирөө айтат, домуна дейт, бирөөдүн правасы менен нарушаешь это закон, бул кыянат бул. Акчанын пайдасы, кыяматта муну иманы бер мага. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, Биз Россияда жашагандан кийин эмнеге келдик бул жерге? Россиянын законун сыйлайсың, Россиянын үрп адатын сыйлайсың. Анан «я как хочу, так и». Жок, андай эмес. Ты у тебя дома как хочешь, так. А бул жерде тартип бар, мыйзам бар, башка бар. Ушул жерде бул кыянат кылбагын, фальшивый документ жасабагын. Кечээ бирөө айтат: «Домуна, — дейт, — бирөөдүн правасы менен нарушаешь это закон, бул кыянат бул». حديث ثم التفت فهي أمانة. Пайгамбар дейт: сага бирөө сөз сүйлөп атып, эки жака мындай караса, бул аманат дейт. Эң чоң аманатты билесиңерби? Эң катта аманат, урматтуу мусулман бир тууганым: الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. Эң жаман кыянат: эркек өзүнүн жупту халалы менен жатат, өзүнүн никесиндеги аялы менен жатат, муж и жена в спальне, постель. Эртең чайханада келип, досторго айтып берет: «Ой, вчера так». Бул эң чоң кыянат. Бул төшөктөгү, спальныйдеги нерсени көчөгө алып чыкпагын сен. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Умматымдын хаммасынын күнөөсү кечирилет дейт. Умматымдын күнөөлөрү кечирилет, бирок мужахирин, жарыя кылчулар, ашкара кылуучулардын күнөөсү кечирилбейт. О ашкара кылуучу, жарыя кылуучу ким десе, аялы менен болгон мамилени көчөгө айтып чыгат дейт. Урматтуу мусулман бир, бул чоң аманат. Бул Алла: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Силерден эң катуу обещание, бул никах обещаниясы. Биз кечээ айда, 1-2 ай болду, Исламский университеттен 28 талаба, устозлар Бухоро, Самаркандка бардык. Бухорода Шейх Нақшбанди рахматуллахи алейдин немеси бар, кабры бар экен. Кабры бармы? Шетке кирсек, машалла, Шейх Нақшбандини уран жазып коюпту. Уран деген шиар деген сөз, орусчасы не болот? Девиз. Машалла, это девиз Шейх Нақшбанди. Первый: жолубуздун негизи сухбатта баарлашууда. Биздин жолубуздун негизи сухбатташуу, диалогто. Буродар, биё, гап мезенем, чӣ шуд, барои чӣ, кел, буродар, gaplashaylik, o'tiraylik. Не экен? Сухбатта. Кут береке жамаатта болот, жалгыздыкта. Ал барака, ийгилик жамаатта болот, бөлүнгөндө болбойт. Тажик, өзбек, татар, мындай бөлүнсөк, баракат болбойт. إنما المؤمنون إخوة. Албетте, ыймандуулар баары бир тууган. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Бир тууганбызбы? Давай, уйкуңар келип калды, бир турайык да. Давайте встанем. Бир тууган болсо, каждый направо, налево, бурадарман, ман шуморо, мен сизди жакшы көрөм деп кучактап. Жакшы көрөм. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Жолубуз, мусулмандардын жолу отуруп сүйлөшүүдө, диалогто. Түшүнүктүүбү? Кут барака жамаатта болот, бөлүнгөндө болбойт. Биринчи, масжидке киргенде ушундай жазылып турупту, машалла. Экинчиси, карагыла: элдин жүгүн жеңилдетүүчү бол, элге жүк болбо. Халктын жүгүн жеңилдет, халкка жүк болбо дейт. Жакшы сөз бекен? Халктын жүгүн, огур ишини жеңил кыл, халкка жүк болбо дейт. Түшүнүктүүбү? Кээде мана менин вужудумда, машалла, элестеткин, мана колум иштебесе, кандай болот? Мана жака баарыга жүкпү? Кээ бир халк бар да, үммөткө жүк да, үммөткө эч бир пайдасы жок. Келет, тахараткана, туалет, бумаганы иштетет, сууду агышат, анан эч бир пайда жок үммөткө. Өзү келип, бул киши: «Рахмат, булар мачид». Биздин милдетибиз, это нас обязанность, что мы помогаем в мечеть, что то делаем. Кээ бир келет, сууду агызат, бумага колдонот, келет, үммөткө бир пайдасы жок да. Элге жүк болбо, элдин жүгүн жеңилдет. Үчүнчүсү: жүрөгүң жараткан Аллах менен болсун, колуң эмгек менен болсун. دست به کار، دل به یار. Колуң жумуш иш кылсын, жүрөгүң Алла менен болсун. Кээ бирөө айтат, мечитте отурат: «Субханалла, субханалла, субханалла, я же ибадат делаю», — дейт. Ибадатыңды кыл, жумушуңду кыл. Алма пыш, оозума түш дебе, алма өзү түшпөйт. Эң негизги сөз: эч бир адам, эч бир инсан өзүнүн нафсини тизгиндемейинче, эч бир инсан өзүнүн нафсини башкармайынча толук момун боло албайт. Түшүнө алдымбы? Фамилиятми? Эч бир адам өзүнүн нафсини башкармайынча толук момун боло албайт. Сен 30 жылдан бери насбайдан кутула албайсың го. Сен насбайдын кулусуң. Анан башкага келип ыйман үйрөтөсүң. О, в исламе такое. Сен сигареттин кулусуң го. Сигаретке күчүң жетпейт, анан бирөөгө маселе айтасың. Сен кээ бириң бир жаман кылык жоруктан түндө кутула албай жүрөсүң го. Сен нафсыңдын кулу болбо. Эч бир инсан нафсыны жеңмейинче толук момун боло албайт. Урматтуу мусулман, кээ бирлер гыйбат менен удовольствие алат да. Кээ бирлер ушак менен. Кээ бири сплетничество, ушак жаюу, башка кыл менен ошону удовольствие алат. Э, нафсыңды тый, урматтуу мусулман бир тууганым. Бир дамыла красивый, жакшы кийинип алган экен. Дамыланын кийими богатый, красиво одетый. Биттаси келип: «Разве с этой одеждой можно ибадат делать?» — дейтмиш. «Разве такой одеждой можно ибадат делать?» — дептир. Имам намазды бүткөндөн келиптир: «Мой одежда показывает, я не нуждаюсь людям, человечеству, людям. А твой одежда показывает, ты нуждаешься кому? Помощи. Ошондуктан мен Аллага муктажмын. Бандага муктаждыгым жок. Шу кийим менен шундай кымбат, машалла, костюм шимди кийипти, шу ибадат кыладыган кийимми десе, менин кийимим бандага муктаж эмес экенимди көрсөтүп турупту. Сенин кийимиң бандага муктаждыкты көрсөтүп турупту». Хасан Басри рахматуллахи алейхинин алдында бирөө сладость таркатып атыптыр да, торт, башка. Биттаси: «Мен жебейм», — дейт экен. «Я не буду кушать», — дейт. «А почему ты сладость не кушаешь?» «Как я могу потом шүгүр делать?» — дейтмиш. «Бу ширинликти шүгүрүнү кантип ада кыламан?» — депти да. Э, сен андай болсо бир ичкен бир тамчы суудун шүгүрүн ада кыла албайсың. Глоток воду ты не можешь шүгүр делать. Анда сен айтып тур, эй, ширин же, ширин ибадат кыл, Аллага шүгүр кыл дейт. Кээ бирлер вообще түшүнбөйт, өзүчө религиозный болуп калат. Түшүнбөй эле башкаларга акыл үйрөтүп калат, урматтуу мусулман бир тууган. Хасан ал Басри рахматуллахи алейх бир күн базардан бир буюм алыпты. Хасан ал Басри базардан жүктү алып, тачкис, баягы жүк көтөр хаммал. Не дейбиз? Хаммал жүк көтөрчү адамга көтөрсө, жүктү көтөрүп баягы киши 3 километр альхамдулилля, астагфируллах, альхамдулилля, астагфируллах, альхамдулилля, астагфируллах. Хасан ал Басринин үйүгө жеткизип, жүктү апарып, рахмат деп акын алып кетейин десе, Хасан ал Басри алым айтыптыр. «Балам, — дептир, — сен, — дептир, — 3 километр альхамдулилля, астагфируллах, альхамдулилля, астагфируллах, неге мындай дейсиң?» — дептир. Десе, «Аллах Таала мага күчү кубат берди. Аллах Таала көз берди, кулак берди, тил берди, ден соолук берди. Буга мен шүгүр кылышым керекпи? А? Альхамдулилля. Баазы Аллах Таала берген ниматларга шүгүр кылбаганым үчүн астагфируллах, Кудайым, кечир деймин». Не дейт экен? «Берген ниматларыңа шүгүр болсун, шүгүр кыла алмаганым үчүн астагфируллах, мени кечир», — дейт экен. Дегенде Хасан Басри: «Хатта хаммал афках мин. Хатта бу жүк көтөргөн адам да сенде динди сенден жакшы түшүнөт экен», — дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, неме демекчимин? Биз жашоодо шүгүрдү үйрөнөлү. Азыр мен силерден суранам да, жаңы тургуздум эми, жөн эле мындай да. Көздү жумупчу мындай Алланын берген ниматтары, машалла, бир альхамдулилля дейинчи, от чистого сердца. Альхамдулилля. Эй Худованди, Худога шүгүр деп. Эй Аллахым, сага шүгүрлөр болсун. Мен Маккада бирөөдү көрдүм, мынтет. «Устаз, — дейт. — 10 жыл, — дейт. — Мечитке келем, — дейт. — Биринчи сафта намаз окуйм имам менен», — дейт. Канча дейт? «Алладан бир үмүтүм бар, — дейт. — Бир күн шу имамдын артыга келгенде альхамдулиллахи роббил алам имамдын кыраатын эшитсем дейм», — дейт. Кулак жок, тил жок. А сен, альхамдулилля, тилиң барбы? Кана, айтчы альхамдулилля. «Мен 10 жылдан бери масжидке келем, — дейт. — Бир күн шу имамдын, муаззиндин Аллаху акбар азанын уккум келет», — дейт. «Лекин мен ишенем, — дейт. — Бу дүйнөдө көр болсом да, кар болсом да, тилим жок болсо да, ахиретте иншалла мен пайгамбардан Куран угам», — дейт. Кегиле, урматтуу мусулман, шүгүр кылуу үйрөнөлү. Акыретке эмне алып кетебиз? Акыретке барганда Мункар ва Накир: «Э, сиз кыргызсызбы? Шумо тожикми? Сиз өзбекми? Сиз татармы?» — деп сурайбы? «Ман раббук?» — дейт. «Раббың ким?» — дейт. «Пайгамбарың ким?» — дейт. «Диниң кайсы дин?» — дейт. Туурабы? Андай болсо, динибизде мындай улутчулдук болбош керек. Арабтардын бир шайыры мындай дейт: «Тазаввад минат тақва, фа иннака ла тадри иза жанна лайли хал таишу илал фажри». Тазаввад минат тақва, тақвадан азык кыл, азык жыйна, таква жыйна, акча эмес, рубль. Неме жыйнайбыз? Фа иннака ла тадри, албатта сен билбейсиң, мына кеч кирдиби? Иза жанна лайлу, агар кеч кирсе, хал таишу илал фажри, фажр баамдаткача, таңгача жашашыңа ким ишенет? Ким айтат «мен баамдатка турам» деп? Эч ким гарантия бере албайт. Туурубу? Андан кийин, урматтуу мусулман бир тууган, кеч кирсе, таң атарыңды билбейсиң. وكم من فتى أصبح وأمسى ضاحكا، وكم من فتى أصبح وأمسى ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. Канчалаган жигиттер бар, канчалаган жаштар бар, кечээ күндүз күлөт, чайканага келип күлөт, ойго топко барып күлөт, отуруп алып жоралар менен күлөт. О күлгөн адамдын кепини пычылып даяр болгонун билбей калгандар бар. Мен 15 күн мурда Новосибирде болдум. Бир айда канча Кыргызстанга тогуз, канча груз 200 кетиптир. Эң кичинеси 14 жаштагы бала. Канчалаган жаштар бар, кечээ күндүз күлөт, ха ха ха, хо хо хо, бирок кепини пычылып калганын билбегендер бар. Балким менин, балким сенин кепиниң даярдыр. Кудайдан корк. Өлүм хакпы? Биз айтабыз: «Жок, ал пока мага келбейт», — деп ойлойбуз да. وكم من عليل عاش حينا من الدهر وكم من صحيح مات من غير علة. Канчалаган ооруган касалдар бар, больнойлор бар, мана эртең өлөт, мана бир күн өлөт дейсиз, 10 жыл, 15 жыл өлбөй жата берет. Канчалаган ден соолугу чың, здоровый бар, без причина өлүп калгандар бар. Машинеге минип чыгасың, сен өзүң түшпөй калышың мүмкүн. Кийген чечимиңди, кийимиңди өзүң чечпей калышың мүмкүн. Үйдөн чыгып кеттиң, өзүң келбей калышың мүмкүн. Кудайдан корк, эртерээк Кудайга кайт. وكم من صغار يرجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسامهم ظلمة القبر. Канчалаган жаш наристелер бар, ребенок балдар бар, жаш балдар. Үмүт кылап, ушу каттарат, менин угулум болот, мени багат, мени баш. Өзүбүз жаш балдарды аталар өз колу менен караңгы көргө койгондор бар. Жок, мындай барбы? وكم من عروس زينوها لزوجها. Канчалаган келиндер бар, эрте той берет, осмо коет, башка кылат, маникюр педикюр кылат. Канчалаган жигиттер бар, эртең тоюм деп атасы такпаган бабочканы, галстукту алат, даярданат. Той күнү жаныны таслим кылгандар бар. Урматтуу мусулман бир тууган, өлүм хак болсо, акыретке эмне алып кетебиз? Ыйман, таква. التقوى هي الخوف من الجليل, таква Алладан коркуу, والعمل بالتنزيل, Алланын шариятыга амал кылуу, والرضا بالقليل, Алланын берген аз болсо ыраазы болуу, والاستعداد ليوم الرحيل, көчө турган күнгө даярдануу. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир тууган, биз жөнөкөй эле келип, Россияга келип, силер менен отуруп, «О, машалла, Абдулазиз домла келди, селфи». Ну и что селфи? Мен Абдушукур Абдулазиз senga o'xshagan bir xam etdan bo'lgan bandamiz. Qo'limizdan baxt saodat kelmaydi sizlarga berish. Biz sizlarga o'xshagan benda. Sizlarni baxtli же baxtsiz qila olmaymiz. Biroq kelasizda, «Domla, selfi qilib olay, domlalar». Alloh taolo aytadi: «إذا تحرك شفتاي عبدي», bandamning lablari meni zikr bilan qiymillasa deydi. Subhanalloh, alhamdulillah, bandaning nesi? Labi, erini Allohning zikri bilan qiymillasa, أنا معه، أنا مع عبدي, men banda menen deydi. Kim menen deydi? Seni menen kim bo'ladi ekan? Sen o'zing tiling Allohning zikri bilan qiymilsa, Alloh seni menen, Abdushukur emas. Sher Muhammad emas. Ne'matulloh emas. Maga yugurib selfi qilarmay qoldim, xafa bo'lib, rasmga xafa bo'lmaylik, undan ko'ra subhanalloh de, alhamdulillah de, Allohu akbar de, Allohumma solli va sallim ala nabiyina Muhammad de. Alloh taolo baringlarni o'quvchi bendalardan qilsin. Uqqan oyat, hadisga amal qilib nasib etsin. Hozir namoz bitgandan keyin selfiga yugurib o'glar. Omon bo'linglar, baringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hazratim, sizga bek rahmat. Amin. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Жараткан Аллахым, өзүңдүн үйүңө келдик, тизе бүктүк, алакан жайып, өзүңдөн жалбарып суранарым. Аллахым, бул жамааттын бир да күнөөсүн калтырбасаң, баардык күнөөсүн кечиргин. Аллахым, бул жамааттын бир да кайгы капа иштерин калтырбасаң, буларды кубандыргын. Аллахым, бул жамааттын бир да оор иш калтырбасаң, оор иштерин жеңил кылгын. Аллахым, бул жамаат дуа кылган жамааттын арасында бир да оору бенде калтырбастан, баардык ооруларга шыпа бергин. Аллахым, бул жамаат эч бириден дуа үмүттөтүп кеткен маркум калтырбастан, жамаатыбыздан дуа үмүттөтүп кеткенде өз рахматыңа алгын. Мүрзөлөн кенен нурдуу жаткан жерине бейиштин бакчалардан кылгын. Аллахым, биздин билип кылган, билбей кылган, ашкере кылган, куфия кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин. Аллахым, биздин өткөн күнөөбүздү кечирип, келечек күнөөлөрдөн бизди сактагын. Аллахым, биздин ашкере кылган, купуя кылган күнөөбүздү кечиргин. Өлүм келбестен мурда баарыбызга тобо кылуу насип эткин. Өлүм келген кезде ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу калимаи шахада менен жан таслим кылуу насип эткин. Өлүмдөн кийин ушул жамаат менен кандай Алланын үйү мачитте топтолгон болсок, жамаатыбыз менен, жакшы көргөн инсандар менен, ата энебиз менен, бала чакабыз менен, өмүр жолдоштор менен жаннатта бирге болуу насип эткин, я Раббал аламин. Аллахым, бул жамаатты аманатка кыянат кылбаган инсандардан кылгын. Аллахым, ибадатта бекем кылгын. Я мукаллибал кулуб, саббит кулубуна ала диник. Аллахым, жүрөктөрдү оодарган зат, хаммабыздын жүрөгүбүздү иманда бекем кылгын. Я мусаррифал кулуб, сарриф кулубуна ила таатик. О жүрөктөргө багыт берген зат, баарыбыздын жүрөгүбүздү таат ибадатка багыттагын, я Раббал аламин. Раббана гфир лана зунубана. Аллахым, биздин күнөөлөрүбүздү кечиргин. Ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман. Иман менен өтүп кеткен бардык биродарларыбызды улутуга, урууга карабастан өткөндөрдү баз рахматыңа алгын. Ва ла тажал фи кулубина гиллан лиллазина аману. Эч бирибиздин жүрөгүбүздө бир имандууга көрө албастык, жек көрүү, хасад деген, кызганыч деген калтырбастан, жүрөгүбүздү таза кылгын, я Раббал аламин. Өзүң кереметтүү Куранда: "Яума ла янфау малун ва ла банун илла ман аталлаха би калбин салим". Кыяматта малдын да, бала чаканын да пайдасы болбойт, ким таза жүрөк менен келсе, пайда болот деген. Жүрөктөрүбүздү таза кылгын, я Раббал аламин. Жүрөктөрүбүзгө бекем иман бергин, я Раббал аламин. Ушул жерде кызмат кылган инсандарга, кызмат кылгандан башта муфти хазиретибизге, үй бүлөсүнө, өмүр жолдошуна, бала чакасына, ошондой эле бул жердеги имамдарга, наиб имамдарга жана бизге кызмат кылган аты аталбаган жоокерлерге, Аллахым, баарына бекем ден соолук бергин, адалыңдан ырыскы бергин, ырыскына береке бергин. Аллахым, бул жамааттын, алақан жай бата кылган жамааттын, биз дуа кылган инсандардын рызкысы асманда болсо, мол мол жаадыр бергин. Рызкыбыз жердин астында болсо, Кудайым, чыгарып бергин. Узакта болсо, жакын кыл, жакынына береке бергин. Аллахым, тапканыбызды өзүң ыраазы болгон жолго сарптоо насип эткин, я Раббал аламин. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Аллахым, баарыбызга ак жолду ак көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип эткин. Арам, батыл жолду арам көрсөтүп, батылдан, арамдан баарыбызды алыс кылгын. Ва саллаллаху таала аля хайри халкихи Мухаммади ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Амин, амин, бирахматика я архамар рахимин. Аллахым, биздин жана ушул жерде дуа кылган ар бирибиздин мекендерибизге, ватандарыбызга амандык, тынчтык бергин, я Раббал аламин, бирахматика я архамар рахимин.